Алмалуу айылынын кезеги бүгүн, Кызыл Туу, Ынтымак улагы, туугандар. Азыр чыгып кетип атабыз, кудай кааласа. Соорундары жакшы. Попосу жеңил. Аттар даярданып, баары бери ойку кайкы болду эле, карачы. Кетип атышат тоболугуп баары. Күн ачык, сонун, кудай кааласа, улак тынч өтсүн. Сиздер дагы ушул видеону көрүп, каналга катталып, колдоп, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кеткиле. Айгашка, автоунаага таштаган Айгашка келиптир бүгүн. Ынтымак улак элдин башын бириктирген, достоштурган, майрам шаң тартуулаган кыргыздын улуттук ат оюну, улак оюну. Ар айыл кезектешип өткөрөт. Андай болуп элди бириктирет. Маанай шаң көтөрүлөт, улактын шаңы бөлөк да бирок. Дакан келе атат окшойт, Дакан. Сал, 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 сал. Салды. Рахманирахим. Мына бүгүн Алмалынын, Дөөлөт уулунун балдарында экен улактын очуруту. Ошо элге улак беришебиз деп, келгилечи, эмне улакты көрөлү деп ушинтип отурабыз. Бүгүн улак болот. Соорундары жакшы. Эки кой, машине да бар беле? Машине, жеңил машине. Алтын кур. Анын акчалары, доллары бар, 5 жолу 100дөн доллары бар. Калган акча бүгүн сайы ушу күн дагы ушу балдардын пешенесине күн дагы жакшы болуп, бүгүнү бир улак болуп, улактын жарымына жетти, улак болуп күн жабыр. Улак тынч аман өтүп кетсин, балдардын мээнети дагы ушу жакшы күндөргө туш болуп турат. Жакшы улак түшсүн, кана улактын аягына чейин бейчикасы ойноп, ушулар жакшынакай элге ушу балдар соорундарын беришсин, жакшы оору сыркоо болбой, жакшы улак өтүп кетсин. Амин. Келиң, палван аба. Мына бүгүн биздин Алмалуу айылына тийген экен, ошо качандан кыдыртмай. Шуну өткөрүп атабыз. Мына балдар уюшуп жакшы. Мурат күн дагы жакшы болуп, кудай кааласа, бүгүнкү улак жакшы өтсүн. Ушу биздин балдар тынч болсун. Баарына ден соолук болсун. Иштеринде ийгилик болсун. Бала чакасы менен тынч болсун. Ушу улагыбыз тынч өтсүн. Келген меймандар, балдар, улакчылар тынч аман ойноп кирип чыгып кетсин, э. Амин. Амин. Келиң, Эмир. Эми ушу бүгүн биздин Алмалынын балдары чогулуп улак чыгарып атышат. Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн ал кыдыртмай биздин балдары келген экен. Рахмат балдарга. Балдар ушунчалык уюштуруп, бүгүнкүгө жакшы кылып улак чыгаралы деп отурушат. Ушу балдардын өмүрү узун болсун, эмне тилесе тилегине жетсин. Амин, ушу. Тынч аман өтүп кетсин. Амин. Мынакей жамаат. 11:30 болду экен. Алтын кур деген ошончо келди. Сыйлайт экен мына Алмалуу атчынын палбандарын, аксакалдарын. Мен түшүнүшүмчө. Алтын курдаш жиним. Алтын курда зорлорунан окшойт а. Кыял палбан келиптир Москвадан. 40 плюска салам деп койсун. Плюс, ассаламу алейкум. Улакка келгиле. Алмалууга. Мына кур. Кыргызстан аламан улак дейт. Алты алтын кур. Алты алтын кур ушундайдан, а? Жакшы экен. Өтө сонун. Аба ырайы дагы жакшы. Кыял аке, келбейсизби бир экөөбүз? Ассаламу алейкум, жамаат. Ачы айлы, Алмалуу булак айлы. Улакка келгиле, бүгүн Алмалууга тийген экен аламан улак. Улакты жакшы көрүп алдык. Бүгүн улакка даярдык көрүп атабыз. Келип улак чыгап кетиңиздер. Сорундарыбыз бар, Кудайга шүгүр, жакшы бар жок. Келиңиздер. Бүгүн улакка. Жакшы экен. Кашкат келдиби? Кандайсыз? Табындабы? Ким чабат бүгүн? Алды. Ийгиликтүү болсун. Бүгүн сорун көп экен. Мынакей Мелис жүрөт, атактуу Айгашканын ээси. Алмалынын жигити. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, туугандар, чабандастар. Мына бүгүн Кудай буйруп, күн ачык болуп, жакшы погодада, жарык жазда дегендей улак өткөрүп атабыз. Ушул Кызыл Туу айыл өкмөт боюнча. Эстафета катары ар айыл жылына үч, эки, үч айыл өткөрөт эле. Ошентип биздин Алмалуу Булак айылына бүгүнкү күнү туш келди. Сорундарыбыз жакшы, жакшы көңүл ачып ойноп кетсеңиздер болот. Орозоңуздар кабыл болсун жалпыңыздар. Айгашканы ким чабат бүгүн? Айгашканы Табындабы? Табында азыр палбандар келатат го, бир экөө бар. Жакшы экен. Былтыр айгыр салдың окшойт. Ооба, быйыл да айгыр салабыз. Быйыл дагы. Быйыл да айгыр салабыз, анан кийин. Былтыр канча бээде жүрдү? 10-11 бээде жүрдү. Түшө элекпи же түшүп баштадыбы? Алды тууду, бир экөө тууду. Эркектери барбы? Эркектери бар. А, болду. Анда сүйлөшөбүз, болду. Могу Кылыч балбан ортодо кайнаган. Кылыч эке. Жанакы сиздин фишкаңыз мынау шапканын ичинен Жулдуз ханга окшоп жоолук байлайт элеңиз го. Ошону чечпей жүрүң, ака. Ол айгашка азыр кайтып аткан. Өткөндө Абулдун улагына машина таштаган. Мына баягы Нуржан аканын дакан болуш керек, э? Жок. Азизбек чабат. А, Азизбек чапкан аты. Мына Нуржан аканын аты. Азыр сурадым го, кашка ат деп. Бул дагы жакшы ат. Ачынын жакшы аттары, Алмалуунун аттары. Муну мен билишимче Токтогулдун тор атынан болсо керек. Айгашка. Кеттик мына, Кудай кааласа. Аксакал абаларыбыз баш болуп жөнөдүк. Мына кызыл шапка дакан сизденби, Кылыч ака? Мына ушул азыр айтылып аткан айгашка. Чыдаңчы, кашка атты. Кагыңчы нары. Эй, айгашка менен кагышып кетпегиле. Э? Айгашка октолуп, сразу октолду го. Кеттик эми, Кудай кааласа, жакшы өтсүн улак. Айылы келиңиздер. Аксакалдардан. Каракөлдөн келгендер. Ак Булак. Алчалуу. Кутурган. Карынген. Карынгенден келгендер барбы гана? Биз. Актерек. Сокуташ. Шатырак. Акчалуу. Дала Булак. Таштак. Таштак. Комплекс. Кызыл Сеңир. Спасовка. Үч Коз. Орта Азия. Кызыл Байрак. Мундуз. Мундузду кайталап коеюн. Мундузду кайтала. Мундуз, Мундуздан келгиле. Сорунду алгыла. Аксакал. Эки жактан келген коноктор, аксакалдар болсо келгиле. Эки жактын аксакалдары. Барбы? Аксакалың кел, аксакалың кел. Базаргандан келдиби? Баары келдиби, Тынака? Базарган, Акмандан барбы? Базарган, базарган. Я аты аталган айылдан аксакалдар келип сорундарыңыздарды алыңыздар. Эми немени баштайлы? Беркисине. Эми баштайт. Даги. Ассалому алейкум, урматтуу аксакал абалар, агайындер, достор, жалпыңыздарга ушул Алмалуу Булак айылынын элинин атынан жана өзүм ушул Алмалуу Булактын болгондугунан ыраазычылык билдирем. Урматтуу туугандар, бул Кызыл Тоо айыл өкмөтүндө 35 миңге чукул калкы бар, анан 20нын тегерегинде айылы бар да. Мындан 10 жыл мурда мен азыр мына аламан жанагы кыдыртмай ынтымак улактын тарых таржымалына бир аз, 1-2 секунд токтолуп кетейин дедим эле. Мындан 10 жылдай мурун Асанов Шарипбек абабыз Жаныбек Калматович врач абабызга сунуш айтат экен: «Эй, тууган, ушул неме, аламан улак боюнча ынтымак улак кылып, ар айыл баягы эстафета кылып, жыл сайын үчтөн, экиден кылып өткөрө турган кылып топтобойлукпу?» — деген экен. Уюштуруп, ошол бойдон мына бүгүн бул уже экинчи айлампасы болуп атат. Кудайга шүгүр, Кызыл Тоо айыл өкмөтүнүн ынтымагы бекемдеп, бири бирибизди таанып, сый урматка ээ болуп, мына учурашып дегендей улактарда, ушундай жакшы жыйындарда келе жатабыз. Урматтуу туугандар, мен ушул аламан улак коомдук бирикмеси жөнүндө бир мүчөсү катары же бир жетекчи катары тааныштырбай эле, мен ушул Алмалуу Булак айылынын тургуну катары бүгүн бир алмалуулук аксакалдарды, булак баягы илгерки биз үчүн легенда болгон легендарлуу аксакал балбандарыбызды бир мактап, даңктап, баягы сөз келгенде айтпасаң, сөздүн атасы өлөт дегендей, бүгүн мына Алмалуу Булак айылына очередь келген экен, кененирээк мактанып, аксакалдарыбызды барктап, даңктап сүйлөп алалы. Урматтуу туугандар, уруксат берсеңиздер. Урматтуу туугандар, карысы бардын ырысы бар, атанын сөзү ок, ата ыраазы болбосо, Алла ыраазы болбойт. Ушундай бир «Атаң барда эл тааны» деген кандай гана керемет кыргыздын накыл кептери бар эмеспи? Мен ушул Алмалуу Булак айылынын жаштары биригип, бүгүн бир төрт беш аксакалдарыбызга, илгери өз доорунда азыркы мына атактуу балбандарга, мына жаш балбандар чыгып атпайбы, өз доорунда белгилүү болгон легендарлуу палбандар, өйүз бүйүз чаап, ачынын, Алмалуунун намысын коргоп келген аксакал абаларыбызды бир сыйлап коюу, аз эмне чакырайлы деп чечтик. Алгач урматтуу туугандар, Батыркан аба жөнүндө сүйлөсөм, күн кечкиликче да сөз бүтпөйт. Ошондуктан бүгүн абам ошол дээрлик кылымга тете жаш жашап койсо дагы, ушул ак боз атты минип алып, мына бүгүн биздин жаштардын улагына келип, бир мындай өзүнүн бата дубасын айтып берейин деп келиптир. Ыраазычылык билдирип, абама бир грамота бир сыйлап, бир чакырып коелу деп, уруксат этиңиздер. Бул грамота менен аламан улак улуттук оюнунда өзгөчө шамдык айлык, эрктүүлүк жана чыныгы жигиттик намысты көрсөтүп келген, өз убагында Ача өрөөнүн жана өйүз бүйүз белгилүү болгон Кутманов Батыркан балбан абабызды ушул грамота менен сыйлап коелук. Келиңиз, аба. Сыйлыгыңыз кут болсун, палбан аба. Сыйлыгыңыз кут болсун, аба. Абамдын бели бекем болсун. Алтын кур. Абамдын бели бекем болсун. 150ден ашыра жашаңыз. Урматтуу аба, мынаны бир шаарга түшкөндө бир чай ичип коесуз деп, сизге бир конверттин ичине 5-10 тыйын салып бердик эле. Аман болуңуз. Кең эми дубаңызды берип коюңуз. Ey урматтуу ушеге келген, ey башырын эли, баштагысына келген жерде Базарколдон кимгери бардыр, башкасы бардыр. Ынтымакты жазгыла, балдар. Ынтымакты жазгыла, меймандарды карап койгула. Ушул мынау аргы улак сен келсин, балдар, сен. Эч жыгылды быгылды болбосун. Амин, амин. Рахмат, аба, көп жашаңыз. Экинчи ушул грамота менен сыйлай турган биздин кадырлуу, барктуу, дөөлөттүү карыяларыбыздын бири, өз убагында болуп көрбөгөндөй бийик бийик ийгиликтерди багындырган, Батыш деген кличка, кайман аты менен белгилүү болгон. Могу жерде Кулназар экен өзү чын аты, биз Батыш аба деп эле билип жүрчүбүз. Батыш аба жөнүндө сөз сүйлөсөк дагы сөз бүтпөйт. Ошон үчүн бул грамота менен Аламан улак улуттук оюнун өзгөчө шамдагайлык, эрктүүлүк жана чыныгы жигиттик намысты көрсөтүп келген, өз убагында Ачуу өрөөнүнөн чыккан белгилүү, атактуу балбан Капаров Кулназар абаны сыйлап коелук. Сыйлыгыңыз кут болсун, аба. Белиңиз бекем болуп, ар дайым ошол жаштарга үлгү болуп, бата дубаңызды берип, улактарга келип жүрөрүңүз, оорубаңыз. Жерге келген балбандар, баардыгыңарга чоң рахмат. Ушундай оюндарды жакшы ынтымакта өткөрүп жүргүлө. Илгерки биздин убагыбызда чапканда аганы агадай, инини инидей сыйлап, жакшы, эч жаңжал жок чаптык эле. Эми мына ачы эли дайыма ынтымак. Анын үстүнө мына биздин алмалуулуктар дагы баардыгы ынтымак эл. Ошо ынтымактын айына, ошо ынтымак болуп жүргөнүнөн бизден төрт герой бир айылдан чыккан. Мынау зулум ага Верховный суд, андан башка мына эмедеги директор, совхоздун, лесхоздун директорлори болгон. Мынау Арстанбапка барсаңар, Үкүбаев Нармамат деген ошол жерде аты коюлуп турат. Ушу Нармамат аба биздин ушу Алмалуудан болот. Ушундай абаларыбыз болуп, ошон үчүн ошол ачы деп Арстанбаптагы токой чарбаны да бизге кошуп алган экен. Ушу Алмалуудан эч актив болбой калган адам болгон эмес экен, баардыгы актив болгон экен. Жок дегенде ушундай бригадир, учетчик, ушундай иштерди аткарган экен фермер. Эми биздин балдар мына ушулар, силер ушулорду жолдоп, ынтымак болуп атасыңар. Ошо ынтымакчылыгыңар дайыма өркүндөй берсин, эч качан үзүлбөсүн. Ынтымак болуп жүрө бергиле, иштериң ийгиликтүү болсун, бактылуу болгула, тынч болгула, өнүп өсүп кеткиле. Амин. Аллаху акбар. Рахмат, аба, рахмат. Бул Алмалуунун эли өлө мактанчаак болот экен деп ойлобоңуздар. Эми бир аксакалдарды бир моментте, шанс келгенде бир мактап, барктап, даңктап алалы, урматтуу туугандар. Кийинки балбаныбыз Осакеев Тургунбек балбан. Бул мындай Турдубек балбан деп ат аталып жүрөт калк арасында. Турдубек балбандын дагы өз убагында кандай гана баягы ушул ат чөйрөсүндө, ат үстүндө балбандык эрдик кылгандарын биз баягы уламыш катары угуп, кийинки жаш муундар угуп, кулагыбызга сиңирип келебиз. Ошондуктан бүгүн мына бул грамота менен Аламан улуттук оюнунда өзгөчө шамдагайлык, эрктүүлүк жана чыныгы жигиттик намысты көрсөтүп келген, өз убагында Ачуу өрөөнүнүн балбаны, өз убагында атактуу, белгилүү балбан болгон ушул Осакеев Тургунбек абаны дагы сыйлап коелу деп чечтик. Өзү келбептир, шартка байланыштуу ушул берип жибересиздер. Кийинки сыйлана турган грамота бул грамота менен Аламан улуттук оюнунда өзгөчө шамдагайлык, эрктүүлүк жана чыныгы жигиттик намысты көрсөтүп келген, өз убагында Ачуу өрөөнүнүн балбаны, анча мынча баягы улактарды азыр деле көрүп калабыз. Анан аксакалдык сөзүн кебин айтып, орду менен сүйлөгөн, көп эле проблемаларды чечүү максатында ушул Айтан абанын алдына барабыз. Ачыгын айтканда, биз ушул ачылыктар ошого байланыштуу бүгүн Айтан абамды дагы бир куттуктап, ушул грамота менен сыйлап коюуга уруксат этиңиздер. Келиң, аба. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, туугандар! Мына бүгүн ушу Ачынын Алмалуу айылынын тургундары, ушу балдар улак оюнун уюштуруп, ушу элге улак берип, батасын алайлы деп турат. Ушу улак тынч өтсүн, жакшы өтсүн, ынтымак болгула, бирге болгула. Кийинки маалдаша мына тартипти мына акыркы маалда быйылкы жылы келтирип атат тартипке. Мурун ушундай тартип болот эле, болду дегенде болду, токто деген токтоп. Ушундан неметпе, ушундан кайтпай, ушул бойдон кеткиле. Улакты тынч чапкыла, өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун, дайыма тынч аман болгула. Улак чыга берсин, дагы көбөйө берсин. Ай, рахмат, аба, аман болуңуз, көп жашаңыз. Урматтуу туугандар, эки чылбыр бир тизгин дегендей, ак халатчан биздин белгилүү чабандашыбыз Карабаев Жаныбек абабыз бар. Анча мынча палбандарга улак ашпай калышы мүмкүн кээ бир улактарда, бирок Жаныбек Калматовичке сөзсүз улак ашат. Анан өзү келбей калды бир белгилүү себептерден улам. Ушул аксакалды дагы сыйлап коелук. Бул грамота менен аламан улак улуттук оюнуна өзгөчө шамдык, эрктүүлүк жана чыныгы жигиттик намысты көрсөтүп, эки тизгин бир чылбырды колго алып, медицина тармагынан да кармап келген кадырлуу аксакалыбыз, Арчынын бийлеринин бири Карабаев Жаныбек аксакалга дагы ушул грамотаны берип сыйлап койгонго уруксат этиңиздер. Берип коюңуз. Улакты ким алат, ошону чапты. Урматтуу туугандар, азыр улак башталып электе эстафета катары кийинки улакты кимге беребиз, ушуну чечип алсак, анан дагы акырында тарап кетишет экен, ошону чечишип алсак. Канча кило чыгат эле? Үч Коз айылынан, Үч Коз айылы бере элек деп атышат азыр бул жерде. Бир дагы берилек десек. Болду анда силерге. Андан кийин Ак Булак, анан Алтан. Болду, болду, анда мына чечилди. Кийинки биздин салтка айланган, адатка айланган эстафетабыз ушул Каракөл айылына берилет. Кийинки улак ушул Каракөл айылында өтөт. Исеке, келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу улакчылар! Мына, алмалык туугандарым, бүгүн мына жакшы мааракени баштадыңар. Ушул маареке жакшы өтсүн, тынч аман, бөдө кырсыгы жок. Палбандар, билегинде күчү барлар ала берсин. Улак, кудай кааласа, бизге тиет. Эндиги жылы той тамаша бүткөндөн кийин декабрь айында берилет ушул. Каракөл ат майданында болот. Урматтуу туугандар, мынау сорундар боюнча тааныштырып коеюн дедим эле. Эми бул 25 сорун бар жалпысынан. 5000, 10 000 болуп отуруп, 100 доллар, кой, эр токум, алтын кур, алтоо. Акырында ошол 24-сорун автоунаа Опел Виктора. Урматтуу туугандар, Кайсы ат таштаганда? Туугандар, мен мына федерация жөнүндө дагы бир эки ооз сөз айтып кетейинчи. Ошол, туугандар. Мына эл барында айтып коеюн, эл демеме. Силер Каракөл ушул жерге алып келип бересиңер. Бу жерге баардыгы ушул жерде болуп келип атат. Эки жактан келген мейман дагы Каракөлгө бара албайт. Кечээ.